Саламатсыңарбы, балдар, кандайсыңар? Биздин бүгүнкү темабыз «Менин айылым жана менин өлкөм» деген темада. Карагылачы, балдар, бул биздин картабыз. Мында жети областыбыз жайгашкан. Бул биздин желегибиз, агын сууларыбыз бар, балдар. Бул биздин Ысык көлүбүз, боз үйлөрүбүз бар. Бул Бишкек шаары. Бишкек шаары биздин борбор калаабыз. Ал эми бул Ош шаарыбыз, а бул Баткен шаары. Баткен шаарыбызга жакын жерде биздин Чоң Кара айылыбыз жайгашкан. Карагылачы, балдар, биздин Чоң Кара айылыбыз абдан кооз. Бул биздин мектебибиз. Мектебибиздин алдында кооз гүлдөр бар. Айылга кеткен жок, жүрөк кубандырат мен алыс. Бул айылыбыздын түнкү көрүнүшү. Апакем айткандай, аламга кеткен жок айылымдан. Анда эмесе, балдар, кийинки сабактан көрүшкөнчө саламатта калгыла. Сагындым айыл.